Кандайсыздар, достор, арыбаңыздар, кыргыз элим! Биз азыр Кара Суу районундабыз. Өткөнкүдөй мен сиздерге курс валюта боюнча маалымат берип коеюн деп чечтим. Кара Сууда Капитал Банк доллар 94,50, 97, ал эми рубль 901, 100 болуп атыптыр. Азыр чекеден башка дагы банктарды тартып көрсөтөйүн. Бул РСК Банк. РСК Банкта деле ошол эле көрсөткүч, рубль 1,090дон, кечиресиздер, покупка 0,90дон болуп атат. Мен дагы бир уккан маалыматым боюнча, Бакай Банкта, Кара Суудагы Бакай Банкта бир жумадан бери рубль жок экен. Бир жумадан бери рубль жок деп жазган экен. Азыр ушул банктарды чекеден тартып көрсөтөбүз. Андан сырткары бир дагы жакшы жаңылык угуп калдым. Жакын арада бензиндин баасы 5 сомго чейин төмөндөйт деп божомолдоп жатышат. Албетте, бул божомол эле, бирок эгер чынында ошондой болуп калса, анда абдан жакшы болмок. Бул KSB деген банк, Кыргыз Швейцария банкы деп айтылат. Рубль бул жерде деле 900, бирок продажа 1,150 экен. Мында жакындатайын. Айыл Банкта деле ошол 1,900, 1,100, ал эми доллар 94,50, 97,00 болуп атат Айыл Банкта. Эмне кылайын деп? Ортодо бир азыр калбайын деп. Бул Бакай Банк, Байтүшүм Банк. Байтүшүм Банкта деле ошол эле 900, 100. Бул жерде Дос Кредо Банк. Дос Кредо Банкта деле ошол эле 900дөн, 0,900. Анын жанында Банк Азии. Бул жерде деле ошол көрсөткүч.